Туугандар, ассалам алейкум! Евразиялык экономикалык бирикменин жарандарына жакшы жаңылык. Буга чейин Россия Федерациясына киргенде, эгерде цель въезда ны гости же частный деп кирип алса, работа дегенге которгонго мүмкүнчүлүк болбойт эле. Эми, Кудай буйруса, Евразия ЕЭК жарандарына 2023-жылдын 1-январынан баштап Россия Федерациясына киргенден кийин цель въезда ны, максатты өзгөртсө болот. Эгерде силер гости же частный же турист же учеба деп кирсеңиз, эми работа деп өзгөртсөңүз же работадан башкага өзгөртсөңүз болот. Бул тууралуу Евразия экономикалык комиссиясынын сайтына кечээ күнү маалымат чыкты. Кудай буйруса, бул да кичинекей болсо жеңилдик. Сак саламат болуңуздар. Жаңылыктар болсо, бөлүшүп турабыз. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө!